Бишкекте көз жары үчүн келген аялды кабыл алуудан баш тарткан төрөт үйлөрүнүн бир катар жетекчилери жоопкерчиликке тартылды. Бул тууралуу саламаттык сактоо министрлигинен билдиришти. Маалыматка ылайык, буга чейин кош бойлуу аялды кабыл алуудан бир нече төрөткана баш тарткандыгы тууралуу видео тарап, ал боюнча ведомство кызматтык иликтөө жүргүзгөн. Факты жарым жартылай тастыкталды. Жыйынтыгында Бишкек шаардык перинаталдык борбор номер 1-чи төрөт үйү, шаардык гинекологиялык ооруна жана номер 13-чү үй-бүлөлүк дарыгерлер борборунун жетекчилерине дисциплинардык жаза чарасы көрүлмөй болду деп айтылат билдирүүдө. Эске салсак, бир нече күн мурда саламаттыкты сактоо министрлигинин брифингинде 38 жаштагы келин шаардык перинаталдык борбордо экени, дарыгерлер төрөтүн кабыл алганы айтылган, бирок ымыркай өлүү төрөлүп калгандыктан буга ким күнөөлүү экени аныкталып жатканын билдиришкен. 16 майга карата коронавирус илдетине чалдыккан аныкталган 6 адамдын 3-ү чет өлкөдөн жүк ташуучу автоону айдап келгендер. Бул тууралуу саламаттыкты сактоо министринин орун басары Нурболот Өсөнбаев брифингде билдирди. Анын айтымында айдоочулар чек арадан өтүп жатканда ПЦР тесттерин тапшырат. Андан кийин жүктү жеткирүүчү жерге чейин штабтын кызматкерлеринин коштоосунда баргандан кийин обсервацияга алынат. Чет жактан жүк ташып келген бир айдоочу казакчараны болуп чыкты. Ал Кыргызстанга тактай тилчи станок жеткирип эле кайра Казакстанга чыгып кеткен. Бирок аны чек арадан текшерүү учурунда андан вирус аныкталган. Бул маалыматты биз Казакстандын Кордай облусундагы кесиптештерибизге бергенбиз. Алар бул айдоочуну тийиштүү дарылоого ала турган болушту. Нурболот Үсөнбаевдин айтымында жаңы аныкталгандардын калган 3-ү коронавирус менен ооруган адамдар менен байланышта болуп, жуктуруп алганы аныкталды. Фрунзе гипермаркетинин коронавирус жуктуруп алган кызматкери 48 киши менен байланышта болгон. Бул тууралуу брифинг учурунда Бишкектин вице-мэри Татьяна Кузнецова билдирди. 12 май күнү Бишкектеги ВФ соода борборунун алдындагы Фрунзе гипермаркетинин сатуучусунан вирус чыккандыгы тууралуу айтылган. Кызматкер өзү санепид көзөмөл кызматына кайрылып, вирустун белгилерин сезип жатканын билдирген. Мындан улам вице-мэр өзгөчө зарылдык болбогон учурда үйдөн чыкпоого жана сыртта жүргөндө болушунча башкалар менен аралыкты сактоого чакырды. Анын айтымында ушул тапта шаарда вирус жуктуруп алгандардын саны 305, ал эми байланышта болгондор 648 кишиге жетти. Бишкек шаарынын вице-мэри Татьяна Кузнецова брифинг учурунда башка аймактын тургундарын борбор калага келбей тургула деп суранды. Карантин бүтүп эпидемиологиялык кырдаал жашырганга чейин башка аймактарда жашаган тургундарды жүйөлүү себепсиз борбор калага келүүдөн кармана турууну суранабыз деп кайрылды вице-мэр. Ошондой эле ал Бишкектин тургундары жана конокторунан коронавирустун алдын алуу чараларын так сактоого чакырды. Бүгүнкү күндө борбор калада коронавирустун 110 очогу бар. Оору жуктурган адамдардын саны 228 түзөт. Аймактар боюнча ооругандар Бишкекте арбын. 16 майга караган түнү Орусиянын Санкт-Петербург шаарынан чартердик учак менен 156 кыргызстандык келди. Келгендердин баары коопсуздук максатында Манас аэропортунун учуу тилкесинен эле текшерүүдөн өткөрүлүп, COVID-19 вирусуна ПЦР диагностикага анализ тапшырышты. Андан кийин обсервацияга жиберилди. Бул тууралуу коронавирустун жайылышын алдын алуу боюнча республикалык штаб маалымдады. Саламаттык сактоо министрлигинин маалыматына караганда, сырттан кайтып келип жаткан кыргызстандык жарандар ПЦР диагностикага анализ тапшыргандан кийин 3 күн бою карантинде болушат. Эгерде анализ жыйынтыгы таза чыкса, ооруган адамдар менен байланышта болбосо, бардык эреже талаптарды сактоого милдеттендирилип, үй карантинине жиберилет. Эгерде үйдө тийиштүү шарттар жок болсо, анда саламаттык сактоо министрлигинин обсервациясына жаткырылат. Бүгүнкү күндө Ош шаарында дарыгерлерди 30 автобус жана 2 кичи автобус ташууда. Бул тууралуу Ош шаарынын вице-мэри Асылбек Топчубаев брифингде билдирди. Анын айтымында шаарда 12 үй-бүлөлүк дарыгерлер борбору жана 8 клиникалык оорукана бар. Алардын баарына 30 автобус уюштуруп бергенбиз. Андан сырткары 2 күзөттө турган кичи автобус да бар. Унаалардын күйүүчү майы мэрия тарабынан каржыланууда жана автобустарга коюлган бензиндердин чыгымы 1 миллион сомго жетти, дейт ал. Топчубаев кошумчалагандай, учурда 10 айдоочу милиция кызматкерлерине бөлүнүп берилген 5 автобусту тейлеп иштеп жатат. Президент Сооронбай Жээнбеков кыргызстандыктарды энелер күнү менен куттуктады. Кымбаттуу энелер, баарыңыздарды бүгүнкү энелер күнү менен чын дилимден куттуктайм. Биз эзелтеден бери энелерге ыйык сезим, терең сый урматты ыроолоп келген элбиз. Өлкөбүздүн азыркы жана келечек турмушунда энелердин орду өзгөчө бийик. Энелер жашоонун башаты, үй-бүлөнүн ынтымагын ширелткен, коломтонун ээси, коомубуздун уюткусу, жалпы мекенибиздин куту, жаштарыбыздын руханий көрөнгөсү. Мекенге болгон сүйүүсү, атуулдук сезими энелердин мээриминен башталат.
алардын таалим тарбиясына барып такалат. Ар бир бала эненин мээрими аркылуу өз элин, жерин, мамлекетин сүйөт. Мекенге болгон атуулдук сезим энеге болгон сүйүүдөн башталат. Энелердин жана балдардын ден соолугун коргоо, аларды социалдык жактан колдоо, мамлекеттик саясаттын артыкчылыктуу багыты, энелик мээримин төгүп, коомубуздун эртеңкисин, мамлекетибиздин келечегин аныктай турган татыктуу балдарды тарбиялап жаткан апаларыбыздын ар бирине ыраазычылык билдирем. Урматтуу энелер, майрамыңыздар менен! Сиздерге чың ден соолук, узун өмүр, бактылуу жашоо каалайм. Италияда коронавирус пандемиясына байланыштуу өлкөгө кирүүгө жана өлкөдөн чыгууга коюлган чектөө 3 июнда алынат. Италия өкмөтүнүн бул чечими тууралуу жергиликтүү маалымат каражаттары жазып чыгышты. Мындан тышкары 3 июндан тартып өлкөнүн ичинде эркин жүрүүгө да уруксат берилет. Италиянын премьер-министри Джузеппе Конте вирустун экинчи толкуну каптап кетпеш үчүн кадимки жашоого акырындык менен кайтуу зарылдыгын бекемдөөдө. Италияда коронавирус илдети 223,9 миң адамга жуккан, оорудан 31,6 миң киши өлгөн. Өлкөдө илдет жайылып кетишинин карантин шарттары кечиктирилип киргизгени себеп катары айтылган. Италия илдет эң көп жайылган 10 мамлекеттин ичинде. Ош шаарында миңден ашуун мекеме ишканалар, анын ичинде ири курулуш компаниялары да карантинден кийинки жумушун баштаган. Бирок алар санитардык эрежелерди так сактап жатабы, бул багытта шаар мэри күтүүсүз текшерүүгө алды. Алгач шаардык салык кызматына соода, дүкөнү, базарларга баш бакты. Анда одоно санитардык эреже бузуу катталбай жатканы байкалды. Мындан улам рейдтин багыты өзгөрдү. Белгиленген жайга эмес, башка курулуш объектисине күтүүсүз баш бакты. Биринчи кирген жайда эле карантиндик санитардык эрежелердин сакталбаганы маалым болду. Сен жүч анан кандай карайт экенсиң? Сен тазалатсың? Мен сени айтып атам. Көрүп атпайсың мен, мойкаң жок. Биз турган жер Ош шаарындагы Эмаком жана Пекстил курулуш компаниялары күтөөсүз жүргүзүлгөн рейдте мындай санитардык эрежелер сакталбагандыгы анык болду. Мындан улам курулуштун иши 10 күнгө токтотулуп, компания ээлерине 40 миң сомго чейинки айыппул салынды. Негизги киребериш жайда унааларды дезинфекциялоочу килемче төшөлүп, антисептик менен камсыздалышы, усталар беткап жана мээлей менен иштөөсү керек. Мындай шарттарда ар бир курулуш компаниялары сактоого тийиш. Ал эми Эмаком курулуш компаниясы жогоруда айтылган айыптоолорду четке кагууда. Компаниянын өкүлү бардык коргонуу жана алдын алуу чаралары көрүлгөнүн билдирди. Начар деп турмо, жолдор карап туруп, анан эки домду, эки курулушту мындай тототпайт жумушунчу. А бирок чынында биздин баратабыз бул жакта болчу. Бизде как положено коридор, антисептик, хлор бар, дайыр бардык. Балдар маскачан, каскачан бардыгычы. Бул жака кирбей эле бул жактын ишин карап туруп, жөн эле биз орто жолдо биз булардын кырмандуу палта бизге. Иштөөгө уруксат берилгендердин катарында Ош шаарындагы Кудайберди унаа тетиктери базары бар. Мында жалпы соодагерлердин саны эле 800 чукулдайт. Ошол себептүү санитардык эрежелер сакталды деген менен адамдардын чогулуусун тыюу мүмкүн эмес. Мындан улам бардык базарлар кирип чыккан ар бир адамдын температурасын текшерүүчү кызматка муктаж болууда. Бул маселе шаар мэрине жеринде айтылды. Температураны текшере турганды беребиз деди эртеңден баштап. Ар бир машинаны текшерип киргизип атат. Кыйналып, күнүңкүсүн табаткандар чыгып иштеп атат. 400%й чыгып атат да, 50% чыгып атат азыр. Бир жумадан бери Ош шаарындагы блокпосттор унаалардын узун кезегинен арылбай келет. Унаа тыгындарын азайтуу максатында текшерүүлөр жеңилдетилбейт. Тескерисинче чектөөлөрдү көзөмөлдөн чыгарбоо максатында тартип күчөтүлөт. Мэр Алайбек Сарыбашев Ош шаары карантиндик зона экенин эске салды. Коомчулук туура түшүнүш керек. Ош шаарында строго катуу мындай көзөмөл кылышты алып барып атышат. Ошко норма, санитардык норманы сактамайынча кире албайбыз деген түшүнүк болуш керек элде. Мына азыр кара, машинада келеатат портер айдап, маскасы жок келеатат. А маскасыз киргизбейбиз Ош шаарында. А башка жакта карантин жок. Может ошондо жүрүшү мүмкүн, бирок Ош шаарында строго. Блокпосттордо унаалар артка кайтарылган менен жөө жүргүнчүлөрдүн да кыймылы көп. Посттогулар аларды артка кайтара алышпайт. Дене табын текшерип өткөрүшөт. Мындан улам блокпостто кызмат кылган санитарларды түшкү тамак менен камсыздоону мэрия өз жоопкерчилигине алды. Медицина кызматкерлерине түшкү тамак берилбей калып, постту таштап кетип калыптыр да. Ушундай случайлар болуп атат. Биз бүгүн тапшырма бердик. Эгер медицина саламат сактоо министрлигинен буларга акча берилбесе, ал жактан чечпесе, бүгүнкүдөн баштап биз шарттык мээри акча бөлүштүрүп чечип берели. Эске сала кетсек, Ош шаарында мындай текшерүүлөр күн сайын атайын түзүлгөн мобилдик топ тарабынан жүргүзүлөт. Алар бүгүнкү күнгө чейин санитардык эреже сактабаган 85 кызматкерге чара колдонуп, 125 миң сом айыппул казынага төгүлгөн.
Роза Ахматжан кызы Зайырбек Абдукеримов, 7-канал, Ош шары.